Тергөө жүрсүн, акыйкаттык болсун деп. Эми коррупция боюнча айтып койсок, урматтуу туугандар, бул коррупция эмес. Коррупция мына Кыргыз газды 65 депутат сатып берди 1 долларга. Мына ошол коррупция. Коррупция кайсы? Бүгүн кумторду чечпей атышат, элдин пайдасына иштетпей атышат, ошол коррупция. Ана мынага окшогон томаяк баланы алып чыгып алып, ушуну коррупционер кылып, тескери сүйлөгөндөрдү, айыбын бетине айткандарды уюштурушуп, мынага окшогон бейбечараны камап атат. Бул коррупция эмес. Элге чын кытчылык кайсы? Мен могу жерде карап отурдум. Үч боз үйдү талкалап, анау милицияканага апарып тыгышты. Мына ушул элге чыккынчылык. Ат адамдын канаты могу жерде киргизбей атчандарды тосуп аткан ошол журтка чыккынчылык. Батукаевди килем салып кое берип берген мына ошол улутка чыккынчылык. Урматтуу туугандар, акыйкатчылык кетти. Акыйкат бийлик болбой калды. Баардыгын кылгылыкты кылып, түштүккө биз жооп беребиз. Баардыгын камай бер, биз калсак болду дегендер мына жерде отурат. Урматтуу туугандар, мен билемин, Акматты камаса, тиги Чыныбай деген бар. СДПКнын руководители. Кошо камаса, биз эми айтат элек, калыс иш болуп атат. Көрөйлүчү, соттонан көрөйлү дейт элек. Жок, ылгап камабаш керек. Ылгап камабаш керек. Акматтын элдин, журттун алдында эмгеги бар.